smart. Мен 32-ші жылқымын. 32-ші жылы төрелік көрмін. Кесіп бойынша мен мұғаліммін. Мұғалім жағым бар. Анан тағын сүретке шығым бар. Сүрет тартып. Қол менен де сүрет тартқанмын. Художественный училище деп аталшы әл кезде. Ошо Чуйков атында әлі әл кезде. Ошонда анан 5 жылдык оқу жайы эле. Аны 5 жылдык оқу жайын бүтүргөнмүн. Мектепте иштегенмин. Бияка себебим мындай. Бул кезде биз Кыргызстанда кыргыздар болуп үй маселесин кыйналчылык. Кыйын дегенде үй маселеси кыйын. Россиядан келгендерге үй берип бизге болсо кыргыздар үйгө мындай өкмөттүн жетиш абдан кыйын болгон. Ошонун азабы болгон. Ошон үчүн үй жок болгон үчүн берилбейт. Бирок мындай квартирага жашаш кыйын болгон. Менин кызым бар. Бир эле кызыңыз бар? Ал кезде ошондой болду. Үй маселеси кыйын болду. Ошон үчүн мен бир кызым эле болдум. Ал кызыңыз каякта азыр? Кызым эле азыр немеде, университетте сабак берет. Бияка келгени эмне деген үй маселеси болду. Үйнүн маселеси үйнүн кыйындыгынан бияка неметилди. Бирок бул жерде жакшы, азыркы директор абдан жакшы. Кызым келип турат. Үйүн алып кетпейби сизди? Ия. Үйүн алып кетпейби? Өзүнүн үйү начар болуп атат. Карайт, келип турат. Колунан келгенче жардам неметет. Бирок өзүнүн да үй маселеси кыйын. Ошон үчүн ушундай болуп атат. Неберелериңиз барбы? Бар небере. Бул жерде жашаган ушунун өзүнүн немеси бар. Жакшы бул директор болгону, кыргыздарга көңүл бурулганы, бүт мондай неме болгону үчүн жакшы. Бүгүнкү күндө биздин мекемеде 217 киши жашап жатат. Эми 217 киши болсо, демек 217 тагдыр, 217 себеп эми үчүн келет. Анан эми мындай да, баягы ата деген эне бул баарыбызга ыйык. Атаны, энени, карыларды ушакап келип тапшырыш, төтөн биздин менталитет үчүн алып келип тапшырыш бул эң эле уят нерсе. Мына айтып кетсем, 217 ичинен 71 кыргыздар. Бирок анан мындай да, бизге келгенден кийин баягы колдон келишинче баягы өкмөт тарабынан деле жардам болуп атат. Ар кандай демөөрчүлөрдү тартып ошолордун жардамын сурайбыз. Анан деги эле өзүбүздүн жамаатыбыз дагы ушуларды колдон келишинче жакшы деңгээлде багып, жакшы деңгээлде карауга умтулабыз. Каалабыз кандай? Каалабыз мындай. Кыргызстанда тынчтык болсун. Согуш маселе кээбир жерлерде болуп атат. Алардан элге кыйынчылык неметип атат. Тынчтык болсо, согуш болбосо,